Ассаламу алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Kia K5 сатылууда, 2018 жылы чыгарылган, рестайлинг. Кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, заводской, газ. Баасы 12,5 миң доллар, бир аз кеми бар. 5 күн эле болду Кыргызстанга алып келгенге, растаможкаланып. Комплектациясын айта кетели: камера, парктроник датчиктери, рестайл стоптор, төрт дөңгөлөгү тең ушундай куюлган дисктерде жайкы, күзгүлөрүндө повторитель поворота бар. Солгон өтөлү. Электро күзгүлөр жыйылуу баскычы менен, ошо добуш менен башкаруу, мультируль, кондиционер, заводской монитор, эко актив баскычы, отуруштары кожа, жакшы эле абалда, жыртык жарака, эзилген жерлери жок, антизанос. Чуркаганы 157 488 километр. USB, iPod, AUX разъемдору бар, 12 вольт розеткалар бул жагында дагы бар. Салону таза, жакшы, заводской, өзүнүн поликтери дагы өз ордунда. Газ 85 литрге же мындай караганда 39 килограммга. Бул жагында толук кандуу запаскасы да иштелген эмес окшойт. Мына органайзер, ичинде домкрат, баллон ключ, керектүү каражаттардын баардыгы өз ордунда. Заводской герметиктерде деформация болгон жерлери жок, казанында бүтүн абалда. Тонировкасы фирмалык экен, жакшы, Лумар фирмасынан. Моторный отсек жагы газовый упорлордо, мына теплоизоляция, резина өз ордунда, лонжерону бүтүн, бул жагы дагы бүтүн, чашкалары өзүнүн заводской герметигинде, мынакей болттору да буралган эмес. Капотун дагы көрсөтүп коелу. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы, ички абалын көрсөткөн жасадык, опцияларын дагы айта кеттик. Баасын дагы кайталайын: 12,5 миң доллар, бир аз кеми бар, нак акчага сатылат. Унаа Ош шаарында болот. Документтер жагынан, техникалык жагынан баардыгы жакшы абалда унаа. Ээсинин байланыш номерин айтайлы: 0554 86 89 86. Машина Kg каналы аркылуу ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар бар болсо, мен ушинтип өзүм жандуу болуп тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.